Ошол менен 100 жылды камтыган тарыхый окуяны сүрүүгө аракет кылдык. Ошол фильм азыр 1,5 айдан бери Бишкекте чоң прокатта жүрүп атат. 1,5 айдан бери Бишкекте лидер болуп атат прокаттын. Ошондуктан мен ойлойм, көпчүлүккө жакты деп. Бирок ушул казак элинен дагы Олжас Сулейменов агабыз, Акынали Ашамов агабыз жакында барып фильмди көрүп, жогорку деңгээлде тартылгандыр, жакшы фильм болгонун айтып өттү. Ошого караганда фильм жаман болгон жок деп ойлойм. Мага унады жана философиясы бар. Албетте бир нече бир энди бул кате деп айта албайм, энди бул энди бюджеттин проблемасы көрүнүп турат энди. Бирок сонда да былай караганда өзү кубанычтуу болду бул сүйлөп атам. Сондуктан бизде де осылай үлгү алыппыз, Казакстанда да осындай тарыхтар кино түшүрүп атып болот. Бирок энди бюджет жагынан сабай кыскала болуп, же болбосо идеология жагынан көтөрүлсө, чоң кубанычтуу болот. Суманжан Датка деген фильмди алгашуусу колумузга билет алганда осы жайлы хабарды эстегенде мындай керемет әсерді алам деп өзім ойлаған жоқпын. Бірақ киноның ортасында, соңында көзіме жас алатын сәттер болған кезде өзім істей алмай қалдым. Өзіме қатты ұнады.